УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында соода өнөр жай палатасынын Баткен жана Ош облустук бөлүмдөрүнүн жетекчилери өлкө аймагында мыйзамда белгиленген талаптарды бузуу менен ар кандай экспортолуучу товарларга товарлардын келип чыгышы тууралуу сертификаттарды беришип, кээ бир жеке чарба жүргүзүүчү субъекттерге салыктык базаны төмөндөтүп көрсөтүүнү документтештирүү үчүн шарттарды түзүп беришкен. Тактап айтканда, көмүрдү экспорттоо менен алектенген чарба жүргүзүүчү субъекттер акчалай сыйлык үчүн жасалма документтердин негизинде жогоруда аталган соода өнөр жай палатасынын өкүлчүлүктөрүнөн 1 килограмм үчүн 1-1,5 сомду түзгөн көмүрдүн БСШ сорту деп жасалган товарлардын келип чыгышы тууралуу сертификаттарды алышкан. Ал эми иш жүзүндө базар баасы 1 килограмм үчүн 10-12 сом болгон көмүрдүн БК маркасы экспортолуп турган. Буга байланыштуу 12 ноябрда үйүндө ошондой эле ага караштуу фирмада жайгашкан 3 даректе тинтүү иш-чаралары жүргүзүлүп, жыйынтыгында ишке тиешелүү документалдык материалдар, акча каражаттары 28 000 АКШ доллары, 1 млн 997 000 сом жана 99 000 рубль, печаттар, кыймылсыз мүлкө документтер жана башкалар табылып алынды. Учурда мамлекетке келтирилген зыянды аныктоо боюнча тиешелүү тергөө иш-чаралары жүрүп жатат.